Туурабы деди, коттедждин ар жагында. Тигине ушул жерде бар экен да, значит. Жүр, көрөлү. Чыгарылган тоорлор биринчи иретте тазаланганда, бул чынында эски тоорлор көп чыккан. Чыгарылган тоорлордун 70%ы даже ушул тоорлор остров. Калып кеткен, унутулуп калып кеткен эски тоор. Эски тоорлор. Ал жерге өрдөк, каз, балыктын баары уже чирип кеткен. Силер ал торлорду эмне кылып атасыңар? Өрттөп атасыңарбы сразу? Экологияга өткөзүп. Ну зачем өткөрүп? Сразу эле өрттөп салыш керек. Алар кайра сатып аткан турбайбы алар деген. Чыккан тоорлордун баарын кесип. А, бүт кескиле. Кескиле, жараксыз кылып кесебиз. Анда жараксыз кылып берсеңер болот анда. Экинчи ирет тазалаганда почти 60-70% таза тоорлор чыга баштады. То есть биз баягы Жаңы салган тоорлор. Жаңы, астындагы мусорду тазалап койсок, баягы тоор чаташпайт деген максат менен сала башташты, көп сала баштады. Тереңдиги канча метр экен бул жер? Дальше.